Кыргызстан коронавирус менен күрөшүп жаткан Кытайга жалпы суммасы 5 миллион сомду түзгөн гуманитардык жардам жиберди. Өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Калыс Ахматовдун айтуусунда коңшу өлкөгө делген жүктө дезинфекциялоочу каражаттар, бир жолу колдонмо халат жана бет каптар бар. Белгилей кетсек, Кытай медициналык каражаттардан кол кабыш кылгыла деп көптөгөн мамлекеттерге кайрылган. Нейтральный зонада бат, ошол жака биздин сатылымдар жеткирип, азыркы мезгилде ошо биз тараптан, Кытай тараптан текшерүү кызматкерлери жана гуманитар жардамды кабыл алуу өткөрүп берүү жолдору менен иш алып барылат. Эми мындай кыйынчылык мезгилде биз кошуна өлкө болгондон кийин гуманитар жардамды өз убагында жана керектүү нерселерди жеткизүүгө ошо өкмөт тараптан чечим кабыл алынган. Эми мен ойлойм, ушул бул биз берген жардам өз убагында текшер адамдарга жана өзүңүздөр жакшы билесиздер, бүгүн эң орчундуу маселе болуп аткан ушул коронавирус менен каршы күрөшүү жана ошолорду жою боюнча максат ушул. Ушул тапта бардык чек аралардагы көзөмөл өткөрүү жайларында Бишкек менен Оштогу аэропортто санитардык карантиндик көзөмөл жайлары иштеп, Кыргызстанга келген жарандар тиешелүү тыкыр текшерүүдөн өтүп жатышат. Кыргыз-Кытай чек арасындагы өткөрүү бекеттери убактылуу жабылып, аба каттамдары токтотулганы маалым. Өкмөт тарабынан коронавирустун өлкөгө жайылышын алдын алуу үчүн иш чаралардын планы бекитилген. Биздин жарандар көп кабатыр болбой деле койсо болот, анткени тиешелүү деңгээлде текшерүү органдар, биздин республиканын текшерүү органдары бир топ иш чараларды жүргүзүп жатат. Всемирная организация здравоохранения чечимдерин биздикилер толук камдуу аткарып жатат. Бүгүнкү күндө биз кылып аткан иштер ошо Всемирная организация здравоохранения чечимдерин толук туура келет. Белгилей кетсек, жогорку окуу жайлардын студенттери жарандарды дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырып, коронавируска каршы күрөшүүдө тилектештигин билдирген акция уюштурушкан болчу. Саламаттык сактоо министрлиги өлкөдө беткап жана вирустук инфекцияларга каршы дары-дармектер жетиштүү экендигин кабарлаган. Адистер Кытайдан жана үчүнчү өлкөлөрдөн келген жарандарга тыкыр көзөмөл жүргүзүүдө. Соңку маалыматтарга караганда бул илдетти жуктуруу фактысы катталган эмес. Эпидемиологиялык кырдаал туруктуу. Анализдер изилденип жаткан вирусологиялык лаборатория эл аралык стандарттарга жооп берет. Всемирная организация здравоохранения совместно с другими международными бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму боюнча эл аралык өнөктөш менен биргеликте коронавирусту өлкөгө киришин алдын алуу боюнча аэропорт, чек ара өткөрмө пункттарын, вирусология лабораториясын жана жугуштуу ооруларды караган бир нече ооруканалардын даярдыгын карап чыктык. Лаборатория биз тараптан сертификацияланган. Ал жакта иштеген кызматкерлер эл аралык стандарттарда даярдалган. Өткөн жумада семинарларды өткөргөнбүз. Эми коронавирусту дарылоонун жаңы протоколу боюнча да окуутууларды уюштурганы жатабыз. Ал ортодо Кытайда коронавирустан айыккандардын саны 12 000 ашты. Улам жаңыланып турчу маалыматтар окумуштуулар ойлоп тапкан атайын онлайн карта аркылуу байкалып жатат. Акыркы маалыматтар боюнча жаңы типтеги COVID-2019 инфекциясын 73 адам жуктурганы кабарланууда. Андан 1868 адам каза болду. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Карипбеков, Пирамида.